Bismillahirrahmanirrahim. Сетевой маркетинг же болбосо тармактык мындай соода кылуу маселеси боюнча суроолор өтө көп түшөт. Бул боюнча уламалардын пикири да ар түрдүү. Мисалы үчүн Сауд Арабиясындагы басымдуу көпчүлүк аалымдар таптакыр бардык түрү менен тыюу салынат десе, алардан башка аалымдардын кээ бирлери бул маселени эки түрдүү багытта карап көргөнгө сунуш беришет. Биринчи маселеси бул таптакыр тыюу салынган маселеси. Бул кандайча? Бул мына ошол кайсыл бир адамдан бир адам дары дармек же башка бир буюм таямдарды алат. Ал адам алгандан кийин сатат, ошол эле убакта ошол дарын алганы башка адамдарды алып келүүгө милдеттүү болот. Эгерде адамдарды алып келбей койсо, анда жанагы биринчи сатып алган адам кайсы бир деңгээлде зыянга учурап калуусу мүмкүн. Же болбосо ал зыянга учурабаса дагы барып отуруп акыркы катмардагылар зыянга учурап эч кандай пайда таппай кала турган деңгээлде болсо, анда бул убакта арам деп табылат. Бул аклу амвали наси бил батил, адамдардын дүйнө мүлкүн арам жол менен жемек деген сөзгө келип такалат. Бул көчү жанагы алмаз таштарды, сааттарды, адам күнүмдүк турмушунда пайдаланбаган буюмдарды саткан фирмаларга тиешелүү. Ал эми кээ бир убакта адамдар ушул эле сүрөттү бирок башкача таризде болот. Мисалы үчүн мен дары дармек сатып алам, сатып алып аны кадимде башкалар сатышы мүмкүн, же өзүм пайдаланышы мүмкүн, же косметикалык каражаттарды. Андан сырткары адамдарга барып, мына ушул жерден силер дагы косметикалык товарлар сатып алсаңар болот деп адамдарга тирүү рекламалык шиттин же жанагы жарыянаманын ролун аткарам. Мен адамдарды эгерде алып келген болсом, канчалык көп адам тартып компанияга буюм сатып алганы, ар бир адамдан мага үлүш түшүп турат. Бул менин кылган кызматым, буларга менин көрсөткөн рекламалык жарнамам себеп болот. Кийинки келген адамдар дагы алар товар сатып алат, ошо менен чектелсе дагы болот, же башка адамдарды алып келсе, бул дагы башка адамдарды тартып келгендиги үчүн, бул адамга ошол көмөк көрсөткөндүгү үчүн, рекламалык жардам бергендиги үчүн ал адамга кайсы бир деңгээлде акча бөлүнүп турат. Бул сүрөттө эч бир адам зыян таппайт. Акыркы 100-чү кезектеги адам келсе дагы кааласа буюмду сатып алып кете берет. Эгерде каалаган болсо башка адамдарды тартып чакырып келет, ал адамдар буюм сатып алып, анын негизинде ал тигил адамга кайсы бир үлүш келип турат. Бул нерсеге тыюу салынбайт. Ал эми эч бир адам пайдаланбастан туруп жөн эле кымбат бир алмазды же янтарды алышат дагы, ошону сатып алдым мен деп туруп ташты колуна албастан ошол банкта эле тура берет. Анан кээде жок эле нерсени сатып алдым, кайра саттым деп отуруп, башка адамдарды алып келип отуруп, акыркы катмардагылар эч кандай пайда таппастан көчөдө калып кала турган болсо, бул убакта бул нерсе арам деп уламалардын бардыгы бир оозун айтышат. Ал эми кээ бир учурда мына ушундай сетевой маркетинг дегендин башка бир жаман түрү бар. Бул акчалай гана болот. Мисалы үчүн сиз акча бересиз, мисалы үчүн 5000 сом, жуманын этегинде сизге 5200 сом кылып кайтарып беришет, же акчаны өзүн берет, кошумча сизге холодильник же телевизор же башка бир буюмдарды кошуп берүүсү мүмкүн. Булардын бардыгы сүткорлук деп, арам деп эсептелинет. Демек, сетевой маркетинг же бул тармактык жанагыдай соода саттык маселесинде ошол маселеге көңүл буруу керек. Акырында келип адам эч нерсени таппастан зыянга учурап калабы же жокпу? Же акыркы адам деле келип өзүнүн буюмун алып кете берсе дагы болот, же кааласа башкадан тартып келсе, ошол тартып келгендиги үчүн мындай бир керектүү жанагыдай каражат алса десе, бул нерсеге мен каршы эмес макулмун. Албетте бул менин жеке пикирим. Аллаху алам бис-саваб.